Негизи бул мына 2024-жылдын 30-июнунда жааган, нөшөрлөп жааган жамгырдын кесепетинен Кулатов менен Көк Жар айыл аймагын экөөнү бириктирип турган көпүрөнү жууп кеткен, толугу менен жууп кеткен. Бирок бул көпүрө ДЭПке караштуу, ДЭПтин балансында турат. А биз ошого карабастан МЧСтин кызматкерлери техникаларыбыз менен келип, көпүрөнү калыбына келтирип жана суу жеп кеткен жерлерин калыбына келтирүү жумуштабыз азыр. Бизден Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан беш техника тартылган, төрт ХОВО автоунаасы жана бир экскаватор. Азыр дагы бир погрузчигибиз келатат, мына келип калды. Буюрса, келсе, анан дагы бир 2 саатта бир бүтүп калабыз эки айылды байланыштырганга. Сарбаев Бакытбек. Биз ушул кечээ 30-июнь күнү жааган жамгыр мына көпүрөгүбүздү алып кетти. Биздин мына Ош, Кулатов, Көк Жар немен бириктирип турган жол. Ушуну тез арада эме кылышыбыз керек.